Мекенчил партиясы Ак Талаа жергесинде. Партия лидери Камчыбек Ташиев Ак Талаа эли менен жолугушуу өткөрдү. Мекенчилдердин алдыга койгон максаттары, реформалык долбоорлору тууралуу жергиликтүү элге түшүндүрмө берилди. Калың журт Ташиев башында турган мекенчилдерди бир добуштан колдошорун айтып, ак батасын беришти. Мен баары жерде айтып келе жатам, бул жерде дагы айтып коеюн. Неужели ушу кыргыздардын арасында баарыбыз сатыла турган болуп калдыкпы? Неужели кыргыздардын арасында жүрөгүндө оту бар, жүрөгүндө жалыны бар, мен сатылбаймын, менин балам, кызым, ата энем, иним жана байкем сатылбайт, биз таза жол менен жашаганбыз, таза жол менен жүрөбүз деген кыргыз калбай калды? Андай болбош керек. Мен ишенем, кудай кааласа, кыргыздардын арасында, эли журтубуздун арасында таза жүрөктүүлөр бар экендигине ишенемин жана биз ошол таза жүрөктүүлөр менен шайлоону утушубуз керек. Колубузда бүгүнкү күндө мыйзамдуу бүгүнкү күндө колубузда мүмкүнчүлүк бар. Добуш берүү жолу менен мыйзамдын негизинде мамлекеттеги бүгүнкү күндөгү положениени өзгөртүүгө. Мына ошого барыңыздар баардыгыңыздар. Мына ошого баарыңыздар көңүл коюңуздар. Олуттуу көз караш менен караңыздар. Мына кичинекей эртеңки наристелерибиздин келечегине өзүбүзгө өзүбүз балта чаап албайлы. Мына ушуну мен силерге жеткизип айтып коеюн дедим. Байкенин эң биринчи ушу достукка бекемдик алып келип отурат. Караңыздар, эң биринчи бекемдик керек экен да. Дос болгондон кийин достун ортосунда ынтымак, анан сатып кетпеген адам керек да. Ошонусу алып келип отурат. Ушул убакта бир ойлоно турган кез келди, бир жети өлчөп бир кесе турган кез келди, туугандар. Караңыздар, бир сатылбайлы, добушубузду берели. Мен Камчыбек байке менен тааныштыгым да жок. Партия менен эч кандай, бирок ошону көрүп, билип атып эле мен ушул жерге алып келдим элечи. Караңыздар, сиздер да ошондой болуңуздар. Айтыңыздар, рух тууганыңыздар карачы. Бир ойлонолу, ойгонолу. Ар дайым ушул чынчыл, ак ниет болуп, ушул элге керектүү адамдардан болуңуз. Мынакей, биз 5 жылдан бери эмнени көрбөдүк, ара жолдо калдык эле. Мына эми сиздин ушу немеңизге кошулуп отурабыз. Ушул жолдон тайбаңыз, ак жолуңуз ачылсын, амин. Рахмат. Өткүрбек Рахманов, Алтынбек Бектуров, Калыс Омуралиев, «Регион». Мекенчил партиясына добуш бер, мекенчил бол.